дагы бир атактуу инсан Александр Белл деген инсан өзү телефонду ойлоп таап, дал ушул 7 март күнү бая патенттеп деп коет го, өзүнө жаздырган экен. Кеттик, бул тууралуу маалымат алды да. Сиз билесизби, бүгүн алгачкы жолу телефон пайда болгон. 19-кылымда Парижде телеграфтын инженер-механиги Шарль Бруссель тарабынан чогултулуп, бирок телефондук байланышты орнотуу ишке ашпай калган. Кичинекей мембранадан жана сигнал берүү мүйүшчөдөн турган эң алгачкы телефондор 5 метрден кийин гана байланышты үзчү. 1876 дал ушул күнү америкалык инженер Александр Белл телефонду чыгарууга патент алып, биринчи ток сымдар менен байланыш түзүп алган аналог телефондорун чыгара баштаган. Мындай байланыш жабдыктары азыркы заманбап телефондордун чыгышына кадам шилтеген. Туура 10 жыл мурун мындай чөнтөк телефондор аркылуу байланышуу биз үчүн жомок эле. Бирок мезгилдин өнүгүшү менен телефондор таанылгыс өзгөрүүгө учурап, азыркы убакта бардык керектүү функциялар менен камтылган жабдыктар биздин рынокто кенен-кесир. Ар бирибизде азыр саат, калькулятор, бардык офистик документтер, эскертүүлөр, камера, жогорку зумду ала турган фотоаппарат, интернет аркылуу иштеген ар кандай оюндар, керектөөлөр, терминал, акча которуучу ар кандай функциялар айтор бардыгы мына мындай кичинекей телефондо камтылган.